Ассалам алейкум, шеф, кандай? Алейкум ассалам. Жакшыбы, шеф? Жакшы. Атың ким? Элмырза. Элмырза, сен мурун бизге келгенсиң, э? Ооба. Канча жолу келдиң? Мурда бир жолу келгем, эми экинчи жолу келатам. Жакшы. Саламатсызбы? Саламатчылык. Атыңыз ким? Аруке. Аруке. А булар эмне, мага Салам алейкум, досум. Салам алейкум, Самат байке. Келе жаткан жайкы каникулуңуз менен куттуктайм. Эмне капкара болуп көлгө барып келдиңби? Эшикке көп жолу кечке чыккам да, ошон үчүн капкара болуп кеткем. Сиздин атыңыз ким? Жазела. Жазела. Жакшы көйнөк, катуу экен э. Мен мындай көйнөктү мен телевизордон эле, мультфильмден эле көргөм. Укмуш экен көйнөк э. Көйнөктү ким тигип берген? Мама. Ассалам алейкум. Салам алейкум. Ассалам алейкум. Салам алейкум. Баягыда ыйлап кетип калган ким эле? Аман. Аман, сен белең? Бүгүн жакшы элесиңби? Жабайсың э? Ай, азамат. Атыңыз ким? Эжина, мен 4 жаштамын. Канчадамын? 4 жаштамын. Охо, канчадасың? Досум, кандайсың, жакшысыңбы? Чоңойдуңбу? Ооба. Чоң жигит болдуңбу? Ооба. Күчтүү болдуңбу? Ооба. Кана, күчүң көргөзчү. Охо, ким баласысың? Кабайдын. Ыя. Кабайдын. Калыйдын? Кабайдын. Кабайдын. Сиз болсо каяка барып эс алып келдиңиз? Мен болсо көлгө барып эс алып келдим, Кырчын жайлоосуна барып. Ошол жакты билесизби? Көчмөндөр ойноп атат го. Билем и. Билсең жакшы болуптур. Аруке, сен ободок тагынып алыпсың го. Кайсы чачыңа тагынгансың? Чачым жок да. Эмнеге ободок тагынып алдың? Жөн эле. Сулуу болоюн деп. Экөөңөрдүн байпагыңар да окшошпу э? А кантип билесиңер экөөңөрдүн кийимиңер өзүңөрдүкү экенин? Меники кичинекей, Амандыкы чоң. Сен Амандыкына караганда кичинекейирээк кийип турбайсыңбы э? Ооба. Ошондойбу? Санап берчи. Санабайм. 1, 6, 7, 8, 10, 6, 6, 5, 2. 6, 5, анан 4, 2 э? Ой, азым. Мына сеники туура да, ушу жаңы негизи бул математикадан чыгаргандар, ушу санды чыгаргандар өздөрү жаңылышып туруп, сеники туура да. 1, 6, 6, 8, 9, 5, анан 4, 2 деген. Бул туптуура сан да. Бүгүн деген биз менин досум деген темада сүйлөшүп атабыз. Сенин досторуң көппү? Ооба. Эмир, Назар, эки досум бар. Аруке, сен канча досуң бар? 5. Уйкуң келип атабы? 5 досуң, 5. Аттарын айтчы. Умар, Алина, чоң Слам, кичинекей Слам. Досторуңар барбы силердин? Ооба. Алар да эгиз досторбу? Ооба. Кимдер? Илим. Дагы? Мален. Экөө эгизби? Ооба. А кыздар жакшы достошобу же балдар жакшы достошобу? Балдар жакшы. Кыздардыкы мындай досчулугу өтө бекем эмес болуп калат э? Ооба. Эмне себептен? Анткени кыздар көп урушуп кетишет, а балдар Урушпайт деле э? Ишенесиңби Алинага? Ишенбейсиңби? Эмнеге, эмне себептен ишенбей калгансың? Алина экөөбүз урушуп кетебиз да. Сен көп ишенбеген досуң ким? Ишенбеген бир досум бар. Аты Абил деген бала. А эң ишенгеничи? Ишенгени ошо Аман Эсен деген бала бар, эки бала. Эки эгизби? Кыздар менен, досторуң менен урушуп кетесиңби кээде? Урушам көп эле. Элеби э? Эмне жөнүндө ошонун бирөөсүн айтып берчи. Эмне болуп? Мен бир жолу үйдөн келип сабакка баратсам, бир кыз келип Кел, кайра элдешебиз деп атканда, мен элдешпей, анан кайра сабакка барсам, сабактан экөөбүз чогуу кетелиби десем, жок, кетпейм, мен сени менен кетпейм деп айтып койгон болчу. А сен ал менен элдешпей койгон үчүн анан кайра сен менен кетпей койду беле? Мен ал менен көп эле элдешем, анан элдешесиң десем, анан ал өзү эле менден кечирим сурабай коет, анан өзү эле мени менен дос болбой кетип калат. Ушинтип десе. А экөөңөр ойноп атканда урушту ким баштайт? Эсен. Эсен баштайбы? Сен баштайсыңбы кээде? Э, а силерге үчөөңөргө эң жаккан кайсыл оюн? Мушташ. Кандай оюндарды ойнойсуңар, эмне кыласыңар үйдөн? Үйдөн жашабыз. Жарышасыңарбы? Жарышканда ким утат? Мен, Эсен утат. Сен досуңду бир жолу алдап көрдүң беле? Эми ачык эле айтсаң. Алдаган эмесмин. Мындай кээ бир учурда болуп калат да, эми баягы жаңы оюнчук алып, анан аны кирдетпеш керек болуп, анан бул меники эмес деп алдаган эмес белең? Алдаган эмесмин. Мен эч качан алдабайм, президентмин мен. Президент, андан кийин милиция, доктурлардын, мугалимдердин акчасын көп өтөм да. А могу алып баруучулардыкынчы, телевидениядагы? Ошолордукун дагы. Меникин кичине көбүрөөк кылып кошуп койбойсуңбу, э? Сиздикин көбүрөөк кылам. Президенттин досу ким, билесиңби? Билбейм го, Сооронбай Жээнбеков менен ким эле дос го, ким эле, Путин, Россия президенти. Ошолор дос, э? Дос го. Кичинекей кезинде Путин эмеге келип экөө ойночу го. Каяка келип ойночу? Путин Кыргызстанга келип, Россияда. А экөө келип ойноп кетчү окшойт да, э? Анан Россияга кайра Путин кетип. Сен көрүп эмне дешти, биз да чыгалы дедиби? Ооба, алар билбейт экен каякта дорога экенин. Сен аларга айтпай койдуңбу? Ооба. А эмнеге айтпай койдуң? Ошо, чтобы алар первый болбосун деп. Көп жылга чейин кимдер достошот? Өзүнүн үйүн салып алгандар, жанакы квартирада жашагандар. Эми алар көчүп кетишет, анан өздөрүнүн үйүнө, өзүлөрү салып алган үйүндөр көп жылга достошот. Сен эмне үчүн балдар менен дос болосуң? Бири бири менен жардам бериш үчүн. Жардам бериш үчүн, э? Досторуң сага эмне кылып жардам берет? Аны билчү, унутуп калдым. Адамдар эмнеге достошот? Ойнош үчүн, анан эме, сүйлөшүш үчүн, анан эме, машина сураганга, бир нерсе сураганга, ошон үчүн дос болушат. А чоң адамдар менен кичинекей балдар дос боло алабы? Кичине дос боло алат, мен сиз менен досмун. А жаныбарлардан кайсы жаныбар менен кайсы жаныбар достошо алат бири бири менен? Маймыл менен маймыл, зебра менен зебра, арстан менен арстан. Кичинекей жаныбарлар достошот да. Эгерде зебра кичинекей болсо, арстан менен достошмок, эгерде арстан жакшы болсо. Адам болсо, ошо мындай адамгерчиликтүүсү болсо, э, эгер, э? Жакшы болсо. Эгерде жаман болсо, зебра жеп таштамак. Адамга жакыныраак кайсы жаныбар дос? Адамга жакыныраак ит. Ит, э? Дагы? Кой. Сенин итиң барбы? А тигим итиң? Койчу, эми өзүңүн итиңдин атын билбейсиңби? Ырдай аласыңбы? Ооба. Ырдасаң да. Чычкан жөнүндө да. Ырдай бер. Кампамтип көкөнү, чычкантип ойлонду, будан баан жебебей, бизге да кобобу. Куттум, куттум, куттум ай, жүрөгүм ооруп жете албайм. А мен өзүмдүн издеп келемин таба албай. Аман, сен деле ырдап кой эми, Эсен ырдады. Я. Эки байык суу ичти. Каган дайын ким ишти ык бык чен чык. Сулуу, сулуу апалар, кантип мында ката бар? Алтын, алтын апакем, ааламда жок сага тең. Бар үчүн сен дүйнөдө бактым менин бар экен. Сая чымчык болоюн, сай ташка коноюн, атамдын башы оятат, өзүм токтой болгом. Охо, атаңдын башы ооруп атса, кечээ тойдо болгон окшойт, э? Атаным бар эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жанымда достор бар кезде. Атанып кар эмне, жамгыр эмне, кар эмне, жанымда достор бар кезде.